Ассаламу алейкум. Адамдын денесинин күч кубаты болот. Адамдын жашоосунда денедеги күч кубаттын аткарган ролу чоң жана өтө маанилүү. Ошондой эле адамдын акылынын да кубаты болот. Адамдын акылы дагы чабыттай билгенди, камтый алганды билиши керек. Акыл кантип күчкө толот? Дененин күчүн тамак, машыгуу менен, ал эми мээнин, акылдын күчүн кантип машыктырат? Китеп окуш керек. Мээ китеп окуу менен гана машыгат. Интеллекттин күчү китептеги маалымат менен гана кубаттанат. Билиңиздер, лидерлер дайым көп окуган адамдар. Мен сиздерге бул китептерди мени менен чогуу окууну сунуш кылам. Келиңиздер, акылыбыз күчтүү элден бололу.